башташты. Потому что люди начали уважать их. Они увидели в них духовных, сильных проповедников. Анткени элдер аларды ушунчалык баалап, элдер алардан ушунчалык күчтүү кызматчыларды көрүп башташкан. И они Иисусу сказали, даже бесы нам повинуются. Вот какие мы великие. Алар келип Исага биз ушунчалык маанилүүбүз, анткени бизге жиндер дагы баш ийип башташты деп айтышкан. Говорит, тому не радуйтесь. Иса айткан, ага кубанбаңдар. Не смотрите на себя через очки своего служения. Иса аларга силер өзүңөрдү кызмат аркылуу карабагыла деп айткан. Не то, что ты делаешь, определяет, кто ты есть. Сенин ким экениңди сенин кылып жаткан иштериң көрсөтүп турбайт. Он им сказал, ваше имя записано на небесах у Отца. Вот этому радуйтесь, что вы дети Божьи. Иса аларга силердин ысымыңар Кудайдын алдында асманда жазылган, силер Кудайдын балдарысыңар, мына ушуга кубангыла деп айткан. Мы иногда не сознаем даже, что попадаем вот в этот обман, измеряя себя по успеху по проявлению наших даров, по успеху служения. Биз ушул кээде өзүбүздү ушул кызмат аркылуу, ийгилик аркылуу өзүбүздү караганыбыз менен ушундай жалган нерсеге алданып калганыбызды да кээде түшүнбөйбүз. Но дерево узнается не по дарам, а по плодам. Бирок дарак Дерево узнается по плодам. дарак жемишинен билинет. Служитель узнается не по дарам. Кызмат жемишинен эмес. По плодам узнается. Дарам жөндөмдүүлүгүнөн эмес, бирок жемишинен көрүнөт. А плод это не успех, плод это характер. Жемиш бул деген ийгилик эмес, жемиш бул деген мүнөз. Поэтому Бог работает над нашим характером. Ошондуктан Кудай баарынан бирде биздин мүнөзүбүз менен иштейт. Кто-то сказал, люди приходят к нам из-за наших даров, а уходят из-за нашего характера. Кимдир бирөө адамдар бизге ошо биздин жөндөмдүүлүктөрүбүз менен касиеттерибиз үчүн келет, бирок жемишибиздин айынан кетип калышат. У многих христиан христианство их зависит не от взаимоотношений с Христом, а с христианами. Көпчүлүк адамдардын жашоосу Кудай менен, Иса менен болгон мамилесинен эмес, бирок адамдар менен, машаякчылар менен болгон мамилесине көз каранды. Их духовное состояние зависит от того, что думают о них христиане, что думают о них в церкви, что думает лидер про них. Алардын руханий абалы, машаякчылар, лидерлер алар жөнүндө эмне дейт, ошого көз каранды. Их многих служителей, их деятельность является их главным, куда сосредоточено их внимание. Көпчүлүк кызматчылардын көңүлү алардын кылып жаткан кызматына көз каранды болуп калган. Они думают, чем больше у них будет успех, тем больше их будут ценить и уважать. Алардын кызматы канчалык ийгиликтүү болгон сайын аларды ошончолук урматтап, сыйлап башташат деп ойлошот. Их мотивируют видимые результаты. Аларды ушу көзгө көрүнгөн нерселер, жыйынтыктар ушундай кыймылдатып. Но это очень поверхностное состояние. Бул абдан мындай сырткы абал. Перенимаются успешные моды привлечения людей, то есть методы всякие, быстрого приглашения помолиться молитвой покаяния, как можно быстрее привести как можно больше людей ко Христу, и это даже несознательно является их успехом. Ушундай адамдарды, көп адамдарды чакыруу, көп адамдарды тоо кылдыруу, тезинен ушундай көбөйүү, ар кандай ыкмалары колдонулат. Этот дом не устоит. Это снаружи он красив, но под землей нету глубокого фундамента. Бирок бул сырткы көзгө көрүнгөн нерсе, бул туруктуу эмес, бирок анын терең ушундай бекем, пайдалуу көрүнбөйт. Фундамент – это наши взаимоотношения с Богом. Их фундамент не видно, но он держит дом. И наши взаимоотношения с Богом, они не видны, но они держат дом. Пайдубал бул көзгө көрүнбөгөн нерсе, бирок бул пайдубал, бекем пайдубал бул биздин ошо Иса менен болгон бекем мамилебиз. Бог однажды допустил сильную инфляцию в моей жизни, духовную. Кудай бир учурда менин жашоомдо ушунчалык чоң мындай карама каршылыкты жаратты. Что такое инфляция? Инфляция деген эмне? Есть бумажные деньги. Деньги – это бумага. И есть золото, которое оценивает эти деньги. Акча деген бул кагаз, ошонун учурда акча деген алтын акча бар. Что делает что драгоценным? Эмнени баалуу кылат? Делает ли бумага драгоценным металл
Или драгоценный металл делает бумагу драгоценной? Баалуу металл кагазды баалуу кылабы же кагаз баалуу металлды баалуу кылабы? Бумага не ценна. Кагаз баалуу эмес. Она настолько ценна, насколько есть золото в банке, в сейфе. Алтын ушу сейфте канчалык баалуу болсо, кагаз да ошончолук баалуу. Если золота там нет или мало, то бумага не ценная, она теряет свою цену. Эгерде алтын ушу сейфте жок болсо же ал жакта аз болсо, анда кагаз да өзүнүн баалуулугун жоготот. То есть за бумагой есть что-то невидимое, которое делает ее ценным. Кагаздын артында ушундай көзгө көрүнбөгөн, аны баалуу кылган нерсе бар. И Бог мне сказал, твое служение, вся твоя внешняя деятельность – это бумага. Ошентип Кудай мага айтты. Сенин кызматың, сенин көзгө көрүнгөн кагаз сыяктуу нерсенин баардык көзгө көрүнгөн нерсенин баардыгы бул кагаз. Все, что видят глаза и слышат уши. Көз көргөн жана кулак уккан нерсенин баардыгы. А золото – это мои с тобой внутренние взаимоотношения. Невидимые. Алтын бул менин сени менен болгон ушу көзгө көрүнбөгөн ушу мамилем. И я допускаю сейчас в твоей жизни инфляцию, потому что большой перекос наступил в твоей жизни. Эми мен сенин жашооңо ушундай инфляцияга жол берем, анткени сенин жашооңдо ушундай бир айырмачылык. Очень много денег ты печатаешь, все больше и больше. Сен абдан көптөгөн ушу кагаздарды, акча кагаздарды ушундай басып чыгарып жатасың. То есть твое служение растет, растет, растет. Сенин кызматың өсүп жатат. А твои отношения с Богом отстают. Бирок сенин мамилең ушундай калып бара жатат. Невидимое золото очень мало. Көзгө көрүнбөгөн алтын абдан И аз. Бог мне сказал, ты думаешь, что ты богат, разбогател и ни в чем не имеешь нужды. А не знаешь. Кудай мага айтты. Сен ойлоп жатасың, мен ушунчалык баймын, ушунча эч нерсеге муктаж эмесмин. Бирок сен билбейсиң. Что ты жалок, нищ и наг. Сен ушунчалык жакыр, сокур экениңди билбейсиң. Помните, Иисус сказал церкви, Билесиңерби, Иса жыйынга айткан. я советую купить у меня золото огнем очищенное. Мен сага от менен тазаланган алтынды сатып алууну кеңеш берем. И Бог мне сказал, я буду сейчас работать над золотом, а бумага будет падать. Ценность бумаги будет падать. Кудай мага айтты. Мен азыр ушу алтын менен иштеп баштайм жана кагаз акчанын баалуулугу түшүп баштайт. Надо выровнять, чтобы за этой бумагой было столько же золота. Ошентип экөөнү теңдеш керек. Ушул акчанын баалуулугу алтындын баалуулугундай тең болуш керек. Была церковь, которую последнюю мы организовали. Акыркы биз түзгөн жыйын бар болчу. Я был пастором там. Мен ал жакта жетекчи болчумун. Через несколько лет она начала трескаться. Бир нече жылдан кийин ал ушундай бөлүнө баштады. Между служителями начались разногласия. Кызматчылар арасында ушундай келишпей. Один тянул туда, другой туда. Бирөө бияка тартат, бирөө бияка. Я вот это держал как мог. Мен экөөнү ушунчалык канчалык алым болушунча күчү. Потом я понял, что не могу держать. Анан мен түшүндүм, анан кармай албастыгымды. Я молился Богу, что происходит, Боже? Мен Кудайга айттым, Кудай эмне болуп жатат деп сыйындым. Бог мне сказал, инфляция будет в твоей жизни. И будет у каждого христианина по-любому. Мен сенин жашооңдо ушу инфляцияга жол берем. Жана ал инфляция ар бир машаяктын жашоосунда ар кандай болот. Ты можешь выбрать, на земле пережить инфляцию или на небе. Сен тандасаң болот. Жер үстүндө инфляцияны башыңан өткөрүң келеби же асманда? Там будет огонь, и все, что не серебро и золото, и камень, все, что из дерева, сена, солом будет гореть. Ал жакта от менен сыналат, самандан, чөптөн, жыгачтан түзүлгөн нерсенин баардыгы күйүп кетет. Хочешь там огонь испытать, или чтобы здесь уже все сгорело, что там будет гореть? Сен ал жактан сыноо болушун каалайсыңбы же бул жер үстүндө сыноо болушун Я каалайсың? сказал, Боже, мне на небе сюрпризов не надо. Мен Кудайга айттым, Кудай асманда мага сюрприздин кереги жок. Пусть сейчас горит все, что там будет гореть. Ал жакта күйө турган нерсе азыр бул жакта күйүп кетсин. Бог сказал, ты не знаешь, о чем ты попросил. Кудай айтты, сен эмне жөнүндө өзүң сураганды билбейсиң. Держись крепко. Бекем бол. Пошатнется все. Баардыгы титрейт. Я думал, что я независим от людей. Мен ойлогом, мен адамдардан көз каранды эмесмин деп. Но Бог сказал, ты очень зависим от мнения людей. Бирок Кудай мага айтты, сен адамдардын оюнан абдан көз карандысың. Когда церковь развалилась на 3 части, Жыйын ушу 3кө бөлүнүп кеткенде, я почувствовал себя очень опозоренным. мен өзүмдү абдан уят сездим. Мои друзья вообще все, кто меня знал, Андрей, церковь распалась, Андрей начал и не мог кончить. Менин досторум баардыгы айтышты, Андрей баштады, ушул жыйын аягына чыккан жок, чачырап кетти деп. Бог преподал мне сильнейший урок. Кудай мага чоң сабак берди. Я понял, что мое служение вторично вообще.
Мен өзүмдүн кызматым экинчи экендигин, экинчи маанилүү. Что я вообще очень зависим от мнения людей. Мен ошо адамдардын көз карашына абдан көз каранды экендигимди түшүндүм. Бог должен был это разрушить. Кудай бул нерсени талкалаш керек. Потому что на небе бы это было разрушено. Анткени асманда бул нерсе талкаланмак. Бог, мое служение, когда золото плавится, тогда вся шлаки выходит и золото становится меньше. Алтынды тазалаганда кошулма нерселердин баардыгы бөлүнүп чыгарылып, анан алтын ушунчалык азая баштайт. Из этой инфляции духовной я вышел с сахарным диабетом. Ушул инфляциядан, ушул сыноодон кийин мен ушундай сахарный диабет. Но я говорю Богу, благо мне, что я пострадал и научился заповедям Твоим. Бирок мен Кудайга айттым, менин азап чеккеним жакшы болду. Анткени бул аркылуу мен бир нерсеге, сенин осуятыңды аткарганга үйрөндүм. Прежде страдания моего я заблуждал, а теперь заповеди Твои храню. Азап чеккенге чейин мен адашып жүргөм, бирок эми менин сенин осуятың. У человека служение начинается с образования. Всякая деятельность. Адамдын кызматы ар кандай ошо билимден келип чыгат. Например, дети ходят сначала в школу, потом в институт, и потом начинают работать. Балдар биринчи мектепке барышат, анан институтка барышат, андан кийин иштешет. У Бога служение начинается с обрезания. Кудайдын кызматы ошо сүннөттөн башталат, сүннөт аркылуу. Он обрезывает нас. Ал бизди кесет. И обрезание очень больно. Жана ошол кескенде же сүннөтпү? Когда он обрезывает наш характер. Кыйын болот. Качан ал биздин мүнөзүбүздү ушундай сүннөткө отургузганда, крайнюю плоть сердца нашего. биздин жүрөгүбүздүн ушул жүрөгүбүздү сүннөткө Мы отургузганда, плачем, ничего не понимаем. биз эч нерсени түшүнбөйбүз, ыйлайбыз, кыйналабыз. Мы проходим свою Гефсиманию. Биз өзүбүздүн Гетсемани багыбызда кыйынчылыктарды өткөрөбүз. Но так начинается посвящение. Бирок ушул аркылуу өзүн арноо башталат. Саул был очень зависим от мнения людей. Шаул ал адамдардын көз карашынан абдан көз каранды болгон. Бог отверг его. Кудай аны четке какты. О, как часто мы похожи на Саула. Көпчүлүк учурда биз Шаулга окшошпуз. Мы не можем видеть успех других, а у нас его меньше. Биздин ийгилигибиз аз болсо башкалардыкынан, Когда- башкалардын ийгилигин биз көрө албайбыз. Когда люди давали хороводы, пели и давали Саулу 1000, а Давиду 10 000, ой, ему было очень скорбно. Был праздник, но он не мог радоваться. Ему было очень завидно. Адамдар ырдап аларды тозуп алганда дөөткө 10 000, ал эми Шаул 1000ди жеңди дегенде алар анын ичинде ушунчалык мындай көрө албастык сезим пайда болгон. Он был очень зависим от мнения людей, что о нем думали люди. Ал адамдардын көз карашынан, оюнан абдан көз каранды болгон. Адамдар ал жөнүндө эмне деп ойлогону абдан маанилүү болгон. Последний раз, когда он не послушал Бога, то Бог его отверг. Акыркы жолу ал Кудайга тиле албай койгондо Кудай аны четке какты. И когда пророк ему сказал, Бог тебя отверг, почему ты его не послушал? Качан ошол пайгамбарга Кудай, сен эмнеге Кудайга тиле алган жоксуң? Кудай сенден баш тартты, Он четке какты сказал, дегенде. да, я согрешил, да, может быть, это неправильно было. Но ты меня почти перед народом. Сейчас не позорь меня, пожалуйста. Выйди со мной перед старейшинами и почти уважь меня сейчас. Бирок ооба мен бир аз Кудайга тиле алган жокмун. Бирок элдин алдында сен мени колдоп койчу азыр деп ушундай суранган пайгамбардан. Бог его после этого отверг. Мындан кийин Кудай аны. Он не знал четке Бога. какты. Ал Кудайды билген эмес. Мнение Бога о нем его меньше интересовало, чем мнение людей о нем. Кудайдын ал жөнүндөгү ою, адамдардын ал жөнүндөгү оюнан азыраак кызыктырган. Только из взаимоотношений с ним мы будем знать, что он думает о нас. Аны менен Кудай менен мамиледе болуу аркылуу гана биз анын биз жөнүндөгү оюн биле алабыз. Значит, очень важно, чтобы инициатива всех наших действий, нашего служения была у Бога. Ошентип биздин кызматыбыздын бардык кызматыбыздын тең милгетчиси Кудай болушу керек. Абдан маанилүү бул. Иногда мы больше ждать не можем и берем дело в свои руки. Кээде биз чыдамдуулук көрсөтө албай бардыгын өз колубузга алып. Авраам однажды взял дело в свои руки и родил Измаила.
Ибраим бир учурда баардык ситуацияны өз колуна алып, жана Исмаилди төрөттү. Но Бог сказал, изгони его, он не будет с Исааком наследовать. Вот. Бирок Кудай айтты, аны кууп жибер, анткени ал Исхак менен Это наследовать боло албайт. твое Бул произведение. сеники, бул сен ойлоп тапкансың. Я не признаю его. Мен муну кабыл албайм. Аврааму было очень тяжело. Написано, Написано, бул үчүн абдан кыйын болчу. что ему было тяжко выгнать его. Жазылып турат, Ибраим үчүн аны кууп жиберүү абдан кыйын болгон. Когда же родился Исаак, и Бог сказал, положи мне на жертвенник его. Качан Исхак төрөлгөндө Кудай айтты, аны курмандыкка чал. Он положил без всяких вопросов его. Он не задавал Богу вопросов. В следующий день пошел сразу. Ал Кудайга эч кандай суроо бербестен аны курмандыкка чалууга даяр болду. Кийинки күнү ал кетти. То, что рождаем мы, за это мы цепляемся и держимся. Биз ойлоп тапкан нерсеге биз ушунчалык жабышабыз. То, что рождает Бог, это мы отпускаем, за это мы не цепляемся. Кудай ойлоп тапкан, Кудай жараткан нерсеге биз жабышпайбыз, биз аны кой беребиз. Сколько Измаилов родили мы в своей жизни? Куда потом их девать? Канчалаган Исмаилдарды биз жашообузда жараттык. Эми аларды каяка жок кылышыбыз керек. Нам потом приходится жить с ними. Биз аны менен жашашыбыз керек. Мы не можем их убить. Биз аларды өлтүрө албайбыз. Даже если мы их выгоним, все равно он живет. Биз аларды кууп жиберсек дагы алар жашашат. Значит, будем помнить, наше служение не так зависит от наших даров, как от нашего характера. Биз эсибизде болуш керек. Биздин кызматыбыз, биздин мүнөзүбүзгө, биздин жөндөмдүүлүгүбүзгө көз каранды эмес. И наш характер изменяется из взаимоотношений с Ним. Биздин мүнөзүбүз Кудай менен болгон мамиле аркылуу өзгөрүлөт. С кем поведешься, того наберешься. Ким менен болсоң, ошого окшош болосуң. Иоанн Креститель, последний пример Иоанн Креститель, он не цеплялся за свое служение. Чөмүлдүрүүчү жаккан, ал өзүнүн кызматына жабышкан эмес. Он радовался, что все идут за ним, и что жених в центре внимания, не он. Ал өзү эмес, бирок бардыгы Исанын артынан ээрчип, жана көңүлдүн борборунда ушул күйөө экендигине ал ушунчалык кубанган. Мне надо совсем исчезнуть, чтобы его не закрывать. Мен аны жаппашым үчүн мен таптакыр жок болушум керек. Откуда у него было это? Бул нерсе ал кайдан болгон, ал кантип түшүнгөн? В конце 3 главы Иоанна он говорит такие слова. Человек ничто не может взять на себя, если то не дано будет ему свыше. Жакан жакшы кабар 3-бөлүмдө аягында мындай дейт. Кудай бермейинче адам өз мойнуна эч нерсени ала албайт. Он понимал, что это ему дано свыше, и за это он не цеплялся. Ал түшүнгөн, бул нерсе Кудайдан жогорудан берилгенин түшүнүп, ал бул нерсеге жабышкан эмес. Однажды Бог мне преподал сильный урок. Бир кезде Кудай мага чоң Я сабак берди. смотрел репортаж из Донбасса по телевидению, что там происходили какие-то стычки в Донбассе. Мен телеберүүдөн ошо Донбасста кандайдыр бир конфликт жөнүндө көрүп калдым. И вдруг мне пришла мысль, как ты можешь это видеть, сидя в комнате, что там происходит? Жана мен оюма ушундай нерсе келди. Кантип ошо отуруп алып сен ушул нерсени, ал жакта болуп жаткан нерсени көрүп жатасың? А потому что там есть какой-то репортер, который снимает это все, и он передает это все в телевидение. Ал жакта бир репортер мунун баарын тартып, анан бул телеберүү аркылуу берип жатат. И мне такая мысль, а что если бы этому репортеру пришла мысль, я тут снимаю, под опасностью для жизни все это делаю, но меня не видно. Анан мен ойлоп койдум. Ал репортер ошол жакта тартып атып, анан ал өзүн көрсөтсө, мен бул нерсенин баардыгын тартып жатам. Мен үчүн мындай коркунучтуу, бирок мен эмнеге көрүнбөшүм керек деп ал өзүн көрсөтсө. Я тут стараюсь, люди все видят, а то, что делаю я, это не видно. Мен бул жакта аракет кылып атам, адамдар баарын көрүп атышат, мен тартып атам, бирок адамдар мени көрүшпөйт. А что если бы он свою камеру направлял иногда на себя, чтобы его тоже было видно? Хочу, чтобы меня тоже видели, что я тут делаю. А эгерде ал камераны өзүн көрсөтүп, мен бул жакта тартып атам деп өзүн көрсөтсө кээде эмне болмок? Что это был бы за репортаж? Бул эмне деген репортаж болмок? Или бы мы видели его, или бы видели бы, что происходит. Эгерде бирок биз же аны көрмөкпүз, же болбосо ал тартып аткан жактагы болуп жаткан окуяларды көрмөкпүз. Бог мне сказал, если ты хочешь, чтобы был виден я, тогда можешь быть спокойным. Тебя видно не будет. Кудай мага ошол аркылуу айтты. Эгерде сен менин көрүнүшүмдү кааласаң, анда сен көрүнбөйсүң. Если будет видно тебя, знай, что меня видно не будет. Эгерде сен көрүнсөң, билип кой, анда мен көрүнбөйм. Или твое будет видно, или мое будет видно. Же сеники көрүнөт, же меники көрүнөт. Однажды Иисус сидел в комнате, и окружали его ученики в доме Марии и Марфы.
Бир учурда Иса бөлмөдө отурганда анын шакирттери жана Мариям, Марта болушкан алдында. Он беседовал, все его слушали, и Мария сидела у ног его, и все внимали ему. Ал ушу бардыгы менен сүйлөшүп, бардыгы анын сөзүн угуп отурушкан жана Мариям анын бут алдында анын үнүн угуп отурган. В это время Марфа на кухне работала. Бул учурда Марта кухняда иштеп жаткан. Но вот ей пришло в голову, почему Марфа не осталась на кухне, а пришла в зал. Пришла к ним. Марфа, она работала на кухне, но потом она пришла в зал к ученикам, к Иисусу. Марта ошол кухняда иштеп жатып, анан ойлоп, анан кийин шакирттерге келди. И она наехала на свою сестру, говорит, почему она сидит, я там работаю, я там работаю одна, потею на кухне, там, а она сидит бездельница, пусть поможет мне. Анан ал Мариямга нааразычылыгын билдирип, эмне үчүн бул жерде отурат? Мен болсо кухняда иштеп жатам. Мага жардам берсин деп нааразы болду. Иисус сказал ей, Мария избрала благую часть, а ты заботишься о многом, но одно только нужно. Анан Исага мындай деп айтты. Сен көп нерсе менен алектенип жатасың. Ал эми Мария бир гана нерсени тандап алды. Бир гана нерсе керек. В чем была проблема Марфы? Мартанын көйгөйү эмнеде болгон? Не в ее служении. Анын кызматында эмес. Иисус не критиковал ее служение. Иса анын кызматын жамандаган Она была очень важное служение. Ал абдан маанилүү кызмат. Конечно же, они должны были покушать то. Албетте алар ал жактан тамак ичиш керек болчу. Но проблема ее была, она видела себя через свое служение. Анын көйгөйү ал өзүн кызмат аркылуу караган. И когда ее никто не замечал, она вознегодовала. Качан аны эч ким байкабай калганда ал нааразы болуп баштады. Если бы она на кухне лепила пельмени там и говорила, вот это Иисус, это ученикам будет вкусно, она радовалась бы, для Иисуса это делала бы, она бы не подумала мысль, что она тут одна, и там все ее оставили, и что ее никто не видит. Эгерде ал жактан ошо Иса үчүн тамак жасап, шакирттер үчүн тамак жасап, ушундай ойлоп, анда ал тигилер эч ким байкабай жаткандыгы жөнүндө ал ойлонмок да эмес. Но она вошла в зал, и вместе с ней вошло ее служение в зал. Она говорит, я там одна работаю. Бирок ал бөлмөгө киргенде аны менен кошо кызматы да кирип, анан ал айтты, мен ал жакта иштеп жатам. И вдруг все повернули лица свои от Иисуса, и все внимание на Марфу и на ее служение. Ошол учурда баардыгы өз көңүлүн Исадан Мартага буруп, Мартаны карап калышты. Вдруг они начали запах чувствовать пирожков там и так далее. И вдруг они начали думать о служении Марфы. Алар капысынан Марта жөнүндө, Мартанын кызматы жөнүндө, анын кылып жаткан кызматы, тамактарын жыты жөнүндө ойлоп башташты. Вот это происходит с нами. Бул нерсе биз менен дагы болот. Когда наше служение в центре, когда мы видим себя через наше служение. Качан биздин кызматыбыз, биздин жашообуздун борбору болуп калганда, биз өзүбүздүн кызмат аркылуу караганда, Внимание людей отходит от Иисуса на нас. Адамдардын көңүлү Исадан бизге бурулуп баштайт. Мы закрываем его с собой. Биз аны жаап баштайбыз өзүбүз. Мы направляем камеру на нас. Биз камераны өзүбүзгө буруп баштайбыз. Я там тружусь на кухне, я там делаю. Мен жакта кухняда кызмат кылып жатам. Мария, она себя видела в Иисусе. Мариям өзүн Исанын көзү аркылуу караган. Она смотрела на себя через Иисуса, который ее спас и освободил от греха. Ал өзүн Иса аны күнөөлөрдөн куткарып, күнөөлөрдөн бошоткондугу аркылуу караган. И она смотрит на Иисуса, она даже не почувствовала обиду. Ал Исаны карап, ал эч кандай таарынган да жок. Я, наверное, на месте Марии бы так сказал, если бы я был вместо Марии. Эгерде мен Мариямдын ордуна болсом, мен мындай деп айтмак. Какое, Марфа, твое дело? Что, я тебе никогда разве не помогаю? Один раз пришел Иисус, я хочу послушать его, а ты на меня наезжаешь. Почему ты меня позоришь? Мен Мариямдын ордуна болсом, мен менен эмне ишиң бар? Мен сага дайыма жардам берем деп. Бир жолу ушу Исанын алдында, бут алдында отуруп отурсам, эмнеге мени уят кылып атасың? Но Мария не реагирует, она даже не почувствовала, что ее обидели. Мариям эч кандай таарынган жок. Она только смотрит на Иисуса и думает, Иисус, как ты думаешь, я пойду помогу ей или что ты скажешь? Ал Исаны карап, Иса кандай деп ойлойсуң? Мен балким барып жардам беришим керекпи, жок сен эмне деп айтасың? Однажды Мария разбила сосуд драгоценного масла у ног Иисуса, на Иисуса вылила перед его страданиями. Бир учурда Мариям ошо Иса азап чегер алдында ошол кымбат баалуу чөйчөктү сындырып, анан Исанын бутун майлап. И ученики на нее наехали, говорят, какая трата, что она делает? Вообще это надо по-другому использовать, можно бедным помочь.
Анан шакирттери нааразы болушуп, эмнеге ушунчалык кымбат баалуу нерсени ысырап кылыш керек эле? Андан көрө муну жакырларга берсе болмок да деп нааразы болушту. Я бы, наверное, по-другому среагировал. Мен балким башкача мамиле кылмак. Я бы им сказал, какое ваше собачье дело вообще? Мен балким айтмакмын. Силердин ишиңер кандай? Вам вообще не касается, эти деньги я у вас не взяла, это вообще не ваше дело, я Иисусу принесла, чего вы вмешиваетесь? Мен балким айтмакмын. Силердин канча ишиңер бар? Мен муну Иса үчүн чогулткам, силер үчүн эмес. Мен Исага бергем. Силердин ишиңер эмне? Она даже не реагирует, она только смотрит на Иисуса. Я не знаю, правильно я сделал или неправильно, я не знаю, но ну, что ты скажешь? Что ты скажешь ты? Ал эч кандай жооп берген жок аларга. Исадан сурады. Мен туура кылдымбы, туура кылган жокмунбу? Сен эмне дейсиң? Иисус сказал, если вообще кто-то что-то правильно сделал, это сделала она. Иса айтты. Эгерде ким туура кылган болсо, Мариям туура кылды. Она приготовила тело мое к погребению. Ал менин денемди өлүмгө даярдады. Мария видела себя через Иисуса, не через то, что она делала. Мариям өзүн Иса аркылуу караган, өзүн кылган иштери аркылуу эмес. Служение, миссия, она начинается в сердце Бога и передает Он нам свое видение, свое откровение. И тогда это не наше. Кудайдын кызматы, же болбосо миссия Кудайдын жүрөгүнөн пайда болуп, жана бизге берилген учурда гана бул Кудайдык болот, биздики эмес. Мы не держимся за это и не видим себя через свое служение. Биз бул нерсеге өзүбүздү жабышпайбыз, жана өзүбүздү кызмат аркылуу карабайбыз. Так что будем помнить о том, что всякое служение, всякая миссия начинается из тесных взаимоотношений с Ним, с Богом. Ошентип ар кандай кызмат, ар кандай миссия Иса менен, Кудай менен тыгыз мамиледен башталат. Аминь.